Ассаламу алейкум, туугандар! Сиздер менен жакшы жаңылыгым бар. Буюрса, бак даават акциясын дагы баштадык. Баткен облусунда 17синен 20сына чейин болот. Биринчи 17си Лейлек районунда, андан кийин Баткендин акимиятында, 19у Кадамжайда, 20сы Кызыл Кыяда болот. Бак даават акциясында сиздер багбанчылык боюнча, негизинен интенсивдүү багбанчылык боюнча тема болот. Келип катышып кетиңиздер. Кирүү акысы 100 сомдон болот. Эгерде сиз эмне тигүүнү билбей аткан болсоңуз, эгер сиздерде кыйла суроо болсо, сортторду тандай албай аткан болсоңуздар, биздин бак дааватка келиңиздер. Биз ошол жерде сиздер менен, Абдулла Ташиевич баштаган жамаат келип, сиздерге бак даават боюнча семинар өтөбүз. Көрүшкөнгө чейин!